Алоэнын 6 пайдасы. Алоэ вера эң таң калыштуу өсүмдүктөрдүн бири. Ал медицинада жана косметологияда кылымдар бою колдонулуп келген. Алоэ вера жалбырактары 99% суудан турат. Анын курамында витаминдер, минералдар, аминокислоталар, белок молекулалары жана териге кам көргөн башка заттар бар. Алоэнин бет териси үчүн артыкчылыктарын билгиңиз келсе, видеону аягына чейин көрүңүз. Биринчи, нымдандыруучу эффект. Алоэ вера кактус өсүмдүктөрүнө кирет, ошондуктан ал жалбырактарындагы нымдуулукту мыкты сактайт. Алоэ вера гели териге сууга караганда 4 эсе тезирээк кирет. Ошондуктан алоэ верадан алынган сыгындылар терини терең нымдап, анын кургашына жол бербейт. Ошол эле учурда эпидермистин катмарындагы нымдуулуктун оптималдуу көлөмүн сактайт. Экинчи, теринин оорусун басат, тынчтандырат. Алоэ дүүлүктүргөн терини тынчтандырат жана жумшартат. Күйгөн, жараланган жана курт-кумурскалар чаккан жерлерди айыктырууда жардам берет. Алоэ гели өзүнүн сезгенүүгө каршы касиеттери менен ультрафиолет нурларынын таасиринен улам кызарууну кетирип, клетканын регенерациясын тездетет жана клеткалардагы нымдуулукту сактап калуу үчүн коргоочу катмарды пайда кылат. Бул айрыкча жабыркаган териге керек. Баса, батыш изилдөөлөрүнүн бирине ылайык, алоэнын таасири менен 1 жана 2 даражадагы күйүктөрдү айыктыруу 1 жума тезирээк жүрөт. Алоэ вера сакал-мурутту кыргандан кийин кыжырданган терини тынчтандыруу үчүн да колдонсо болот. Үчүнчү, карылыкка каршы таасири. Белгилүү болгондой, жаш өткөн сайын тери кургап, ийкемдүүлүгүн жоготот. Алоэ ширеси коллагендин жана гиалурон кислотасынын өндүрүлүшүн стимулдайт. Ошондуктан тери ийкемдүү жана жылмакай бойдон калып бырыштардан арылтат. Мындан тышкары С жана Е витаминдеринин курамында алоэ бул 1 класстагы антиоксидант. Ал клеткалардагы кычкылдануу процессине тоскоол болуп, алардын жок болушун жайлатат. Төртүнчү, ден соолукка пайдасы. Витаминдер, жетиштүү сандагы микроэлементтер, ферменттер жана бир катар маанилүү аминокислоталарга бай алоэ вера төмөндөгү ооруларды дарылайт. Дененин коргоочу функцияларын стимулдайт. Кан айланууну нормалдаштырат. Өттүн жана бөйрөктүн ооруларын дарылайт. Тиш көйгөйлөрүн чечип, ооруну басаңдатат. Тамак сиңирүү системасында зат алмашуу процесстерин сактайт. Рактын өнүгүшүнө каршы күрөшөт. Клетканын калыбына келтирүү процесстерин күчөтөт. Бешинчи, ашказанды жана ириңдүү жараларды айыктырууда. Ашказан үчүн жаңы алоэ ширеси пайдалуу болуп эсептелинет. Ал зат алмашууну жакшыртат жана организмден токсиндерди алып салгандан кийин ичеги карын жолун акырын тазалайт. Алоэден алынган кичинекей лосьондордун жардамы менен ириңдүү жараларды жана айрым жугуштуу тери ооруларын дарылоого болот. Алтынчы, алоэ вера ширесинин чачка пайдасы. Алоэ ширеси кошулган шампунь, бальзамдарды сөзсүз колдонуп көрсөңүз керек. Таза пропорцияда колдонулган алоэ ширесинин жардамы менен какачты айыктырууга, чачтын түшүүсүн дарылоого болот. Өсүмдүктүн өзү чачты тамырдан учуна чейин азыктандырат. Башкача айтканда, чачтын ачакей болуп кетүүсүнөн коргойт. Алоэ вера гели чачтын өсүшүн тездетип, баштын абалын жакшыртат. Дары-дармектерди кылдаттык менен ичүү керек экендигин ар дайым эсиңизден чыгарбаңыз. Бардык медициналык шаймандар сыяктуу эле, белгилүү бир шарттарда алар бир гана пайда алып келбестен, зыян дагы алып келиши мүмкүн. Ошондуктан алоэ вера өсүмдүгү кайсы учурларда карама-каршы таасир тийгизерин билип алууңуз зарыл. Алоэ препараттарын кечки саат 7ден кийин ичүү сунушталбайт, анткени ал уйкусуздукка алып келиши мүмкүн. Кан кетүү жана этек кирүү үчүн алоэ дары чөптөрүн колдонуу коркунучтуу жана кош бойлуу аялдар үчүн толугу менен тыюу салынат. Африкадан даярдалган алоэ ширелери бойдон алдырууга себеп болуп келет. Алоэ препараттарын гипертония жана жүрөк-кан тамыр ооруларында этияттык менен колдонуу зарыл. Ал эми онкологиялык оорулар үчүн сөзсүз түрдө абайлап жана врачтын көзөмөлүндө дарылануу керек. Ал эми азыр сиздерге алоэ кошулган элдик рецепттерден айтып берели. Биринчи, синусит үчүн бирдей бөлүктө алоэ ширесин чистотелдин чөбүнөн жана балдан жасалган аралашманы аралаштырыңыз. Ар бир таноо ичине күнүнө 3-5 жолу аралашманы 5-10 тамчыга чейин тамчылатыңыз.
Экинчи, жараттар үчүн. Алоэ жалбырагын кесип, пластырь менен бирге жарага жабыштырыңыз. Бир нече сааттан кийин жара тайыгып баштайт. Жалбырактарды күнүнө бир нече жолу алмаштыруу зарыл. Үчүнчү, күйүктөр үчүн. Кесилген алоэ жалбырактарын бал менен аралаштырып, 30 күн салкын караңгы жерге сактаңыз. Андан кийин жалбырактарын майдалап, бал жана штамм менен кайрадан аралаштырыңыз. Компресс катары колдонсоңуз болот. Эгер ушул сыяктуу рецепттерди билсеңиз, комментарийге жазып коюңуз. Видео жакса лайк басып, биздин каналга жазылыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.